Bismillahirrahmanirrahim. Bir ayaldın oğlu bul dünyadan göz yumup ötüptür. Bir neçe günden keyin ayal түшүндө bir itти görötük. İt gelip balasının gümbözüne, kabırına gelip bulgap ketetik. Gün sayın uşul түштү kayra görötük. İt geletiken balasının gümbözüne, kabırına barıp bulgap ketetik. Gün sayın uşul neseni kayra görüp akırı жүрөгү чыдабастан barıp suraptır. Menin balam жақында bul dünyadan öttü ele şunday bolup жатат. Gündele bir itти görüm gelip kabırına gelip bulgap ketettir. Dese ağa aytıptır. Balkim balаңыз bir жаман işlerge sebep bolған. Жаман işlerdi көрсөтүп кылып кеткен. Ошол нерсе дагы эле ага жетип, ошол күнөөлөрү уланып жатат дегенде апасы кыжалат болуп, ойлонуп, изилдеп баштаптыр. Досторунан, туугандарынан кимдер менен кайсы жерде жүргөн, эмне кылган деп изилдеп караса бир нерсеге токтолуптур, табыптыр. Көрсө ал бала жүргөндө интернеттен, телефондон досторуна, жан жолдошторуна ар дайым жаман нерселерди жиберет экен. Günөө боло турган нерселерди, кийин видеолорду, сүрөттөрдү, ушундай жаман нерселерди жөнөтүп турат экен. Ошол нерсе ал бала өлгөндөн кийин дагы уланып, ага ушул күнөөнүн жеткендиги бир белги катары апасына түштө көрүлүптүр. Ошондуктан ислам дининде мындай дейт. Сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кимде ким бирөөнү bir жаман ишке үндөгөн болсо, андан кийин ошол жаман ишти башка адамдар кылган болсо, ошол күнөөнүн кандай күнөө кылышкан болсо, үндөгөн адамга ошол күнөөдөн эч кемибестен күнөөлөр жетип турат дейт. Бул чоң күнөөлөрдүн бири. Алла Таалам барыбызды мындай күнөөдөн сактаган болсун. Бүгүнкү күндө интернетте, телефондо бул нерсе өтө кенен тараган. Кээ бирки журналларда адамдарды, өзгөчө жаштарды жаман жакка үндөгөн, жаман жакка баштаган видеолор, кинолор, сүрөттөр, жаман оюндар. Кимде ким ушул нерсеге себеп болгон болсо, ал ойлобосун. Бир эле жолу жөнөтүп койгондон кийин болду, мен бир эле ушул күнөө менен токтолдум дебесин. Балким ал өлгөндөн кийин дагы башка адамдарга жөнөтүлүп, түгөнгүс аягы жок күнөө болуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн бүгүнкү күндө кандай сөз жазганда, кандай нерсе таратканда өтө этият болушубуз керек экен. Ушул чоң күнөөгө түшүп калбаш үчүн. Алла Таалам барыбызды чоң күнөөлөрдөн сактаган болсун, шайтандын азгыруусунан барыбызды коргогон болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.